Баарыңарга ассалам алейкум, достор, кандайсыңар? Силер менен мен, Матай. Так, достор, бүгүн биз пранк кылабыз, достор. Ал кимге десеңер, достор, ал өзүмдүн досума пранк кылам. Жана кантип кыласың десеңер, мен мондай болгон бир аккаунтка кирдим, достор. Бул аккаунт менин үкөмдүн аккаунту да. Жана досум дагы билет бул аккаунт үкөмдүкү экенинчи. Жана мен ага бүгүн сабакта жүргөндө айттым да: «Досум сени бот деп атат, бирге бир ойнойт экен, ойнойсуңбу?» — десем, «Ооба» деп атпайбы. Биз үкөм билбейт антип айтканымчы. Анын аккаунтуна мен кирип алып, мен ойноп берем да. Ошо, достор, бүгүн досумду үкөмдүн аккаунтунан утуп, шылдың кылабыз. Анан досум эме болот да, мен үкөмөн утулуп калдым деп өзүм бот сезип болуш керек. Окей, достор, ишенбесеңер, үкөмдүн аккаунтуна кирип алдым. Ташиев деген аккаунт бар, ким билбесе. Мынакей, досума жаздым да, кирсин деп атат десем, «Ооба, азыр кирет» дейт. Азыр кирсин, достор, кирип калыш керек азыр. Еще ал өзүнүн аккаунту менен кирбейт, мындай левый аккаунт бар, ботскийчи, пранк кылып жүргөн. Ошол аккаунтуна азыр кирсин, азыр кирип калыш керек. Айбан пранк болот го деп ойлоп койдум, достор. Эгер видео жакса, видеого лайк басып, каналга каттала кеткиле. Досум билесиңер, айткам кирем деп. Азыр кирсин, жанга чейин даярданып туралы. Деп атпайбы. Жок, код команда экен бул. Ок, азыр деп коеюн, анткени мен экенин билип калбасын, мен экенин билип калбасын. Бир аз туруп туралык, туруп туруп, туруп туруп, анан жазалы. Биз мен экенин билип калат, мен экенин билип калбасын. Бир аз туруп туруп, үкөм айтып аткан кишидей болуп жазайын да. Койдук. Мына могул досум, элестеткиле, достор, ушул досум ушундай аккаунт менен кирип алып, өзү неме кылат. Мисалычы, Тарлен акенин карындашы дейинчи. Өзүнүн аты Арлен, досумдунчу. Анан Фатима деген аккаунт бар бунун. Мондай болгончу, бул аккаунт менен, ал өзүнүн эле аккаунту болгону, анын карындашымын деп кирип алып, пранк кыла берчү да. Бүгүн, достор, биз пранк кылып аткан досумду пранк кылабыз. Реванш дейинчи, реванш деп атам. Буга чейин ойноп утулуп калган болчу, достор, элестеткиле. Анда дагы ушул үкөм аккаунтуна кирип, мен ойноп берген болчумун да. Эсе досум аны дагы эле билбейт деп коюп алам. 7-8 катка ойногон болчу, катары баардыгын утулган да. Ошо Ватсапка жазыптыр бүгүн ичем мен деп. Бүгүн до конца ичирип коюш керек экен. Эмне жооп бербейт? Окуй калса керек, складда жүрүп. Азыр кирип алдык, «Ооба» дейт. Досумдун карындашы ойноп атат да, бирок чынында өзү эле ойноп атат. Анан өзү баштадык, биздин пранк башталды. Билип калбаса экен болгону, достор, максимальный өзүмдүн скиллимди башкача ойношум керек да. Өзүм алып, тактикалык окшотпой ойноп коелу. Ай, аз эле коюш керек да. Мен юмп менен ойнойбуз, юмп менен, анткени мен өзүм юмп менен ойнобойм да, баардык досторум билет да. Кичине скиллимди башкача кылып ойнойюн, көп эме кылбай, максимальный победага кетип атат. О, бир баш. Метка, метка, качып атат, качып атат, до конца кубалаш керекпиз. Мен базар жок, достор, өзүмдүн скиллиман башкача ойнойм деп жеп алдым башка дагы бирдичи. Өзүм эле скиллим ойной берет окшойм. Эрте чыгабы? Эрте чыкты, тийбей калдым болгону. Беребиз. Өстү чыкты. Мена башка мена, достор, күлөбүз, ага, ага тебебиз. Счет 1-1 азырынча. Айтет болот го, досум, туруп чыгат бекен эртеде? Айо, чыгат экен да, бирок тийбей калдым. Чыкчы, чык, чык. Айо, кийип ойноп койбосок, скиллибизди бияка болот. Мена башыңа, Фатима. Чыгып жүрбөйсүң. Давайте. Менден чыгып түшөт азыр. Мен да башыма. Так что пинг болуп атса керек, э? Эмес, туруп калып атат го. Короче, айырып атабыз да, э? Пранк изи, изи болуп атат, достор. Өзүмдүн пранк кылып жүргөн досума пранк кылып атам. Үкөмдүн аккаунту менен, үкөм атынан ойноп. Мена башыңа ема не деп тийип кетти, я, достор? Ема, шок го, так сказать, шок. Жөнүнөн астан тийип калды го, э? Базар. Пуш атам. Өзүмдүн астымда аккаунт карагандачы, үкөм аккаунтум менен оттяжка нормально кетет, э? Эмнеге билбейсиңерби? Кимдир жазып койгучу, азыр чыгат башка. Давайте, дигү оттяжка аябай кетип атат го, эметип бир кармап алалычы. Рашт этпейт экен, э? Матай байкеңердин сөзү. Ал сени рашт этпесе, анда сен аны рашт эт дейбиз да, рашт этебиз. Жерден чыгып туруп, эле кирип туруп, чыкпай турбайбы? А, чыгат экен го. Бияка чыгып туруп, бияка киребиз. Октогондо атты да бул. Октоп атабы? А, жок. Секирип туруп, жаң эки баш атабыз. Акуш паника качат. Биз болсо ал маал алдынан таппай калды, э? Таппай калды, таппай мынтип туруп, заң мена баш. Көрдүңөр да, достор. Акуш мандраж го, досум, э? Аптечка ура албай эле, мен таппай эле. А так хорош. Матайдан 5-1 коюш деле кыйын. Жазайынчы, акеңди чакыр деп. Ниет болду экен. Кайра башта дейт. Эй, достор, экинчи катка дейт го. Ок. Достор, экинчи катка кеттик. Реванш алам дейт го досум, я. Достор, ушу менен видео аяктады, достор. Эгер видео жакса, видео лайк басып, каналга каттала кеткиле. Эгер ушул видео 7 лайк чогулта турган болсо, достор, экинчи бөлүгүн чыгарам. Кийинки видеодон көрүшкөнчө жакшы калгыла.